uğul bala çaka nevre çöğürüge Kırgızstan elimizge el başındagılarga hiç kimde kaldırбай barına dua kılaydı hazırtan edi. Anam barıp kelgençe daha jakından tanışabız buyursa. Ona kitapta okugan hareket kıla öğrenizler. Anan endi safarga ошо эң негизи даярданганын унутпайлы. Калган нар жагына буюрса улам сабак кылганга аракет кылабыз. Чарчасаңыздар дагы эсиңизге алып кое бериңиздер. Кечинде бир ушинтип жарым саат, 1 саат отуруп, ыймандашып, атайын Кудай жолуна чыгып атабыз. Ата баладай болуп эле, апа баладай болуп эле сүйлөшүп, ынтымакташып, бири-бирибиздин анча-мынчабызга сабыр кылып, bu шайтан адамдын амалын жок кылганга, сообун жок кылганга аракет кылат да. Азгырат. Ошондой жакшы сапарга чыкканда бирөөдүн көзү жакпай, бирөөдүн сөзү жакпай, бирөөдүн өзү жакпай, күлкүсү жакпай, ушундай да боло баштайт. Анан анткени менен биз өзүбүз ичибизден тооба кылып коюп, бул анын жамандыгы эмес. Менин жамандыгымдыр мүмкүн деген ниетте болушубуз керек. Себеби шариятыбызда адам бирөөдү караганда өзүн көрөт деген сөз бар. Бирөөдү тиктегенде негизи адам өзүн көрөт. Анын кемчилиги көрүнсө, демек ал менин кемчилигим деп түшүнүшүбүз керек. Кудайым өзүн кечир. Мен аны өзүмдөн төмөн көрүп атам. О, Кудай, анын ичиндеги ыхласын ким билет? Кудайга жакындыр мага караганда. Кудайым мени кечире көрүшүн, кемчилигин көрбөй, бирөөдүн кемчилигин көрбөсөм экен деп көз жумушубуз керек. Шарият